Баяндамаңыздын жалпак тилинде жакшы айтып бердиңиз да, ириде бул мыйзам инвестицияны тартууга өзгөчө өбөлгө түзөт депчи. Анан айттыңыз, эмдиги жылы, 2020-жылы бул мыйзам кабыл алынса, 15 миллион доллардай кошумча акча түшүшү мүмкүн депчи. Анан айттыңыз, бул мыйзамдын негизги финансылык системасын Сингапур, Гонконг, Люксембург дагы Швейцариядан алат депчи. Бирок ал жакта коррупция жок да. Бул мыйзам иштейби, максатына жетет деп ишенесизби? Сиз бөлө элек, атыла элек аюудун терисин бөлүп койдуңуз да. Канчалык деңгээлде сиз ишенип атасыз ушул мыйзамдын иштеп кетерине? Рыскелди Чыныбекович, менде бул коррупциядан тышкары болот деп эсептейбиз, потому что ири компаниялар эч кандай коррупцияга барбайт жана публичный компаниялар. Биз ошолорго ачып атабыз атайын, ири компаниялар келсин Кыргызстанга деп. Ал салык өтө аз болгон үчүн өлчөмү, алар толук төлөгөнгө, төлөп туруп, эч кандай, андан кийин биз справка беребиз, если сураса, башка мамлекеттен текшерип келсе да, справка беребиз, Кыргызстандын мыйзамы боюнча баардык салык төлөгөн деп. Коррупция болбойт бул. Коррупция болбойт деп сиз так кесип айтып атасыз да, Кыргызстанда баары болот. Болгондо еще как болот. Ири компанияларда коррупция болбойт дейт. Эң чоң коррупция ошол ири компанияларда болот. Анан айтып атасыздар да, салык, мына биз канчадан бери эле салык кодексин өзгөртүү, толуктоолорду киргизип атабыз, а бирок салык чогултулбай атпайбы. Пачкалап мыйзамды кабыл алып атабыз, кабыл алып атабыз, ай сайын төрт беш мыйзам өтөт, а салык чогулган жок. Бүгүнкү күндөгү салыктын чогултуу боюнча бюджеттин киреше бөлүгүнө план аткарылып атабы салык комитетинин башчысына? Биринчи жарым жылдык боюнча 1,5 миллиард аткарылбай калган. Канча? 6 ай боюнча 1,5 миллиард. Июль айында 6 миллиард 600 план болчу, биз 7 миллиард 569 ченеминде план тапшырманы ашыгы менен аткарып, ошол 1,5 миллиардты 1 миллиард. Так айтсаңыз, канча? Иә. Канча дейсиз август айында? 7 миллиард 500. 6 миллиард 600 болчу, 6 миллиард 750 аткарып, 1,5 миллиард отставанияны 7 айдын жыйынтыгы менен 1 миллиард 300гө чейин азайттык буюрса. Андан сырткары 7,5 миллиард план берилди августка, августта да ашыгы менен аткардык. Бул айда биз 7 миллиард 568 план жеткирилип атат сентябрга. Биз, кудай буюрса, толугу менен аткарабыз. Октябрь, декабрда ошол 1 миллиард 300 отставанияны жаап, жылдын жыйынтыгы менен 89 миллиард деген планыбыз бар, ошол 89го чыгабыз деген иш чаранын үстүндө иштеп атабыз буюрса. Кантип чогултуп атасыңар силер? Эмне үчүн мурунку салык кызматынын башчысы планды аткара албай калып, сиз ашыгы менен аткарып атасыз? Каяктан таап атасыз? Салыктарды башкарууну күчөтүп атам. Ошодонбу? Силер азыр төртүнчү кварталдыкын салдырып койгон жоксуңарбы, үчүнчү кварталдыкын эме эле? Андай маселе жок, наоборот, ошол мурдакы. А эгер мен таап далилдеп берсем, кызматыңыздан кетесизби? Эми салык мыйзамында салык төлөөчүлөр алдын ала төлөгөнгө укугу бар. Салык кызматы Алдын ала? Алдын ала төлөгөнгө укугу. Төртүнчү квартал жаап атат азыр. Жок, алдын ала мыйзам боюнча айтып берейин, бар, бирок салык кызматы аны тыюу сала албайт. Ал өзүнүн каалоосу, ыңгайлуу шарт түзүш боюнча ушундай мыйзамда каралган. Бирок салык кызматы тарабынан или менин атыма бир да салык төлөөчү алдын ала менен салык кызматы талап кылып атат деген маселе коюла элек. Мен ал маселе 4 айлык боюнча 1 миллиард 100 миллион сом отставание бар болчу. 8 айлык боюнча силер 1 миллиард 792 миллион 800 миң сом былтыркы жылга салыштырмалуу ашык таптыңар. Каяктан? Отчет силердики, салык кызматынын сайтында турат. Ооба, ошол. Кайдан акча түшөт? Кошумча булактарды таап атабыз. Бул көмүскө экономика деп 30%га чейин деп атабыз. Ушул көмүскө пайыз боюнча, текшерүү иштери боюнча, салыктарды башкаруу боюнча, ар бир бөлүм боюнча мындай план тапшырмалар берилип атат. Көрсөткүчтөрдү биз күчөтүп атабыз. Ошонун эсебинен, жалпылап айтканда, салыктарды башкарууну күчөтүү жолу менен ички резервдер, базалардын үстүнөн иштеп атабыз. А бирок ири ишканалар бизди 12 айдыкын жаптырып салды деп атпайбы? Ири ишканалар? Чоң чоң уюлдук операторлор 12 айдыкын салыгын төлөп салбадыбы? Баштала элек төртүнчү айдын кварталдыкын жаап салбадыбы? Буга эмне дейсиз? Билбейсизби? Расмий түрдө менде андай бир да кат жок, маселе коюлган жок. Бул боюнча мен алдын ала иштеп атабыз. Ушу алдын ала салыкты алууну мен өзүм тыюу салып атам. Бирок расмий түрдө бир да платеж кайрылган жок бул маселе боюнча. Бирок алдын ала маселе менен биз план толтурбайбыз. Бар андай фактылар да. Андай фактылар Алдын ала төлөгөндөр? Расмий түрдө жок. Кандай анан, расмий түрдө жок болсо? Бир да салык төлөөчү, мен мына 1,5 ай болду иштегениме, алдын ала мени салык кызматы ушундай талап кылып атат деген маселе жок. Талап кылмак түгүлү, мажбурлап туруп салыкты чогултуп алып атасыңар. Рахмат, 10 секунд. Үчүнчү кварталдын салыгын төлөй электерге төртүнчү кварталдыкын салдырып атасыңар, эптеп пландатып атасыңар. Былтыр төртүнчү кварталдыкын бүтүрө албай, биринчи кварталдыкын алып койгонсуңар. Ал фактылардын баарын эл билет да. Рахмат. Кабыл Кушбакович, жылдын этегинде жана планга чыгасыздар да 89 миллионго? Буюрса, 89 миллиардты толугу менен аткарабыз деп ошол. Ошону аткарып бериңиздер, болду. Буюрса. Бизге ошол бюджетти толтуруп бериңиздер.